Fa inna qiymataka ala qadri himmatik, мақсатыңыз қаншалық биік болса, ошончолук Кудай Таала жардам берет сизге. Кудайдын көмөгү ошончолук чоң болот. Ошончолук Кудайдын назарында, бул деген сөз Кудайдын сүйүүсүн арзуйсуз деген сөз. Мақсат чоң болуш керек. Мусулман адам өзү ата айтып тургандай мақсаты биік адам. Мусулман ким? Бирөөгө тили колу менен зыян бербеген, бирок акысын жегизбеген деген бар бул жерде. Экинчиси мақсаты биік болгон адам мусулман болот. Мусулман эместердин мақсаты биік эмес ал. Канчалык айга өтсө Марска барсын, бирок бул дүйнө менен чектелип бүтүп калат акыркы чеге. Мусулман адамдык укуруга алыс болот, акыретке да кармайт. Бир медик чыгыш керек. Бүгүн эскертип туруш керек, бизди караш керек. Ата мондай алдын алыш керек, мындай кыймылдаш керек, кан коюлап кетпеш керек, бүт алдын алыш керек. 30-40ка жетпей сахарный диабет болуп атат биздин балдарыбыз. Илгерки ата бабаларыбыз ал убакта көп факторлор болгон, 80бай, 90бай. Шунчалык азайып баратабыз, шунчалык майдаланып баратабыз туугандар. Туурабы? Бечел болуп баратабыз. Бир балаңыз аалым болсун, бир баланы чек арага берели, бир бою келишкен балабызды. Бул согушту самап эмес, тынчтык үчүн. Душмандын көзүндө да сүр болуш керек. Тынчтык, бул жер не деген жер? Бүгүн аэропортко барып калдык, досубуздун үй бүлөсүн узатып, жанында караам болуп. Барып келатып, не деген жер? Жана Көчкөн Сактанов атабыздын маркумдар үнүн окуп, могу Бишкекке кирип атканда кош келипсиздер деген белги бар го. Шундай көзүм жашылданды. Ошолор убагында могу элдин уюткусу, интеллигенти болуп, байкушкалар ошондой иман сузулган заманда да динди карманып, иман менен эстептешип окуган булар эл үчүн. Уктаган эмес жаш болсо да. 20-23 жашында бүтүндөй мамлекеттин тагдырын мындай кийлигишкен адамдар болгон. Тагдырын дегенде өтмө мааниде. Анан ошолорчу жата турган жери жок, жанагы маркумдарды окусаңыз, эмеде паркта эс ала турган жайда эле эс алып, экзамен тапшырып, элдин маселесин түйшөлткөн адамдар болгон. Бирөө бүгүн мына азыр могу суроолордун мен сизге мынтип эле айтайын, 70-80% үй бүлө алкагында. Күйөөм карабайт, аялым укпайт. Туугандар, сиз 40та ушундай нерседен арыла албай атасыз. Алар 20 жашында мамлекеттин маселесин түйшөлүшкөн да. Азыр бизде үммөт маселеси турат туугандар.